Кол алыңыздар. Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин тарых филология факультети ачык асман алдындагы акыркы курстун студенттери үчүн бүтүрүү кечесин уюштурду. Иш чарага университеттин ректораты, факультет жетекчилиги жана ата энелер катышты. Кеченин жүрүшүндө окуу жайдын жетекчилиги бүтүрүүчүлөргө ийгилик каалап, мындан аркы кесиптик ишмердигинде эч кандай тоскоолдуктарга туш болбой, бийиктиктерди багындыра беришине тилектеш экендигин билдирди. Ошондой эле алардын келечектеги билим берүү багытында жетишкен ийгиликтери өздөрү тарбияланып чыккан окуу жайдын жемиши боло тургандыгын айтып өттү. Андан соң окууга жана коомдук иштерге активдүү катышкандыгы менен айырмаланган студенттердин ата энелерине факультеттин ыраазычылык каты тапшырылды. Кече таланттуу студенттер тарабынан даярдалган концерттик программа менен коштолду. Ушундай эле бүтүрүү кечелери бардык факультеттерде, колледждерде уланууда. Мантияларды кийип биздин бүтүрүүчүлөр. Үстүбүздөгү жылдын 31-майында каржы экономика факультети менен табигый педагогикалык жана маалыматтык технологиялар факультети биргелешип бүтүрүү кечесин уюштурду. Иш чарага ректорат, аталган факультеттердин декандары, кафедра башчылары жана ал факультеттердин бүтүрүүчү студенттери катышты. Кечеде ректорат жана факультет декандары куттуктоо сөзгө чыгып, бүтүрүүчүлөрдүн келечектеги кесиптик иштерине ийгиликтерди каалашты. Студенттик күндөр жаштыктын эстен кеткис учуру катары түбөлүк эсте кала тургандыгын белгилешти. Окууда, коомдук иштерде активдүүлүгү менен айырмаланган бүтүрүүчү курстардын студенттерине окуу жайдын ыраазычылык каты тапшырылды. Иш чарага таланттуу студенттер тарабынан даярдалган концерттик программа менен коштолду. Акыркы курстун студенттери үчүн бардык факультет, колледждерде уюштурулуп, жетишкен ийгиликтери менен өзгөчөлөнгөн студенттерге ыраазычылык каттары тапшырылды. Ар бир түзүмдүн бүтүрүү кечесине ректорат, түзүм жетекчилери катышып, куттуктоо сөздөрүн айтышты. Спорт ден соолуктун булагы, ийгилик ынтымактын башаты. Үстүбүздөгү жылдын 25-майында жогорку окуу жайлардын ортосунда өткөрүлгөн аймактык олимпиадасында алдыңкы орундарды багындырып келген студенттер сыйланды. Сыйлоо аземи университеттин маданий эстетикалык комплексинин жыйындар залында өткөрүлдү. Иш чарада адистик багыттар боюнча билим таймашында алдыңкы орунду багындырып келген студенттер жана аларды даярдаган адистик мугалимдерине акчалай сыйлыктар берилди. Ага улай эле Ош шаардык, облустук, республикалык жана эл аралык спорттук мелдештерде ийгилик жараткан студенттерге баалуу белектер тапшырылды. Сыйлык тапшыруу аземинде окуу жайдын жетекчилиги ар бир багыт боюнча ийгилик жараткан студенттер Кыргыз Өзбек эл аралык университетинин жүзү экендигин белгиледи. Ошондой эле андай студенттерге ар тараптуу колдоо көрсөтүүгө университеттин жетекчилиги ар дайым даяр экендигин билдирди. Ийгиликтериңер менен чын дилден куттуктаймын. Мындан ары дагы ийгиликтер боло берсин. Биздин университет өркүндөп өсүшүнө салымыңыздарды кошо бериңиздер.